Beyiş Nuru. Sabırdoğluktun batır olgun Ayıp aleyhisselam. Anın atakta okuyası bar uzgalı belgülü olsa gerek. Al, ayavay katı oğurup, denesi jara basıp kededi. Jaraları kurttap, natijada denesin jeyi baştaydı. Al kurtlar tiline jana jürügünü, başkaca aytkanda Allah destep jana taanı pilçu aymağa jetkende gana Allah'ka dua kılıp kayırıladı. Tağırağa aytkanda al özünün jeke kızıkçılığı üçün emes, kulçılığıma ziyan tiyip kalbasın dep dua kıladı. Anbiya Suresinin 83. ayatında Maga bir bale geldi. A sen boğurkerlerden en boğurkerisin dep Ayub aleyhisselam uşul jogordagı duanı aytıp Allah'ka kayırladı. O menin bir tuğanım. Bul jerde biz sabak alala turgan kanday maani bar? Rıselenur tafsirlerinin Lemalar attuu kitebinde bul masele tuuralu mındayça bayandılat. Ova, Ayub aleyhisselamdın sırtın ayavay jara basıp ketken ele. A биздин болсо иш жагыбызда, тагыраак айтканда, рухубузду, жан дүйнөбүздү, жүрөгүбүздү жара басып кеткен. Эгер ичибизди сыртыбызга оодарсак, Азрети Аюб алейхиссаламдан да көп жаралуу, оорулуу көрүнөбүз. Эгер ичибизди сыртыбызга оодарсак, Азрети Аюб алейхиссаламдан да көп жаралуу, оорулуу көрүнөбүз. Биздин ар бир кылган күнөөлөрүбүз, ойго келген шек күмөндөр Uruhuzda can dünyözde jaralardı payda kılıdı. Ayub aleyhisselamdın jaraları anın kıska bul dünyölük jaşosun korkunu çıkasalsa bizdin içki ruhi jaralarız tüylük tüy bolgun akret jaşosuzdu korkunu çıkasalıdı. Eğer biz oşol can dünyözdeki jaralardı batırak ayıktırmasak anda bul dünyede eş nersedele sezbeşiz mümkün. Birok akrette Al jaralar bizde azapka salışı mümkün. Demek biz Ayub aleyhisselamdın duasına andan da köp muhtaçbız. Jogorda aytkanday al zattın jaralarından kurttar payda olup, alar jüregüne jana tiline çeyin jetip kalgan ele. Dal oşonda ele biz jasagan ar bir günödön ulam can dünyözdö jaralar payda olup, al jaralardan ıymandı alsırata turgan şek kümöndör payda boluda. Natijada al şek kümöндөр жүрөккө жетип, Аллахка болгон ишенимди алсыратып, тилибизди зикирден жийиркентип жатат. Ушул күнгө чейин эч ойлодуңузбу? Эмне үчүн ибадаттан зергип жатам деп? Же болбосо, эмне үчүн намазды араң окуп жатам деп? Демек, жогоруда айтылгандай аздыр көптүр күнөөлөрдү кылып олтуруп, натыйжада жүрөк ошол ыйык нерселерден тажап калат экен. Тил бул жүрөктүн котормочусу. Жүрөктө эмне болсо, тилден ошол нерсе угулат. Күнөөлөргө аралашканыбыз үчүн ошол тилибиз зикирден тажап жатат. Ырахат ала албай жатат. Күнөө кичинекей болсун, чоң болсун, жүрөккө таасирин тийгизип олтуруп, жүрөктү карартып олтуруп, натыйжада ыймандын нурун жүрөктөн чыгарып жибере турган чалык даражада жүрөктү катырып салат. Унутпа. Ар бир күнөөнүн ичинде капырчылыкка алып барчу жолдор бар. Эгер ошол күнөөнү тоо кылуу менен, ыстыгфар менен тезирээк тазалап жок кылбасак, абалыбыз оор болуп калат. Аюб алейхиссаламдын жараларынан курттар пайда болсо, биздин ошол күнөөдөн улам пайда болгон жараларыбыздан керек болсо руханий жыландар пайда болуп, жүрөгүбүздү, жан дүйнөбүздү уулайт, чагат. Мисалы, уяттуу күнөөнү бир адам жашыруун жасады дейли. Ал башкалардын көрүп калуусун эч каалабайт, туурабы? Ошол кезде сени периштелер көрүп турат деген ой аны аябай кыйнайт. Ушул периште деген нерсе болбосо кана деп аларды четке кагууну каалап калат. Дагы бир мисал, тозок алып барчу күнөөнү кылган адам батыраак тобо кылып Аллахтан кечирим суроосу керек. Антпесе тозоктун азаптарын уккан кезде жүрөгүндө кана эми тозок деген нерсе болбогондо деген арзуу пайда болот. Натыйжада бирөө
тозокту ким көрүп келиптир деп койсо, дароо эле туура айтат деп ошол сөзгө чоң далил сыяктуу жабышып алат. Жалкоолугунун айынан намаз окуган бир адам сыгылып баштайт. Ичинен ушул намаз деген нерсе болбогондо жакшы болмок деп ойлонот. Натыйжада Аллахтын барлыгы тууралуу кичинекей эле шек күмөн пайда болсо, дароо ага жабышып алат. Ааламда Аллахтын бар экенин бүткүл нерсе көрсөтүп турганы менен иши да жок. Ал адам жалкоолугунун айынан кичинекей намаздын кыйынчылыгынан качканы менен акыретте аябай чоң кыйынчылыктуу, машакаттуу азапты мойнуна жүктөп алганын сезбей жатат. Чымындын чагуусунан качам деп жыландын чагуусуна дуушар болгону менен иши да жок. Унутпа, чоң болсун, кичинекей болсун, ар бир күнөөнүн ичинде капырчылыкка алып барчу жолдор бар. Ролик Рысалей Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. 5 нуру